Рахмат, Данияр Эрмекович. Урматтуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар, алгылыктуу кылып аткан ишиңерге көрүп кубанып атабыз, баарыбыз тең эле рахмат айтып атабыз бул элдин атынан дагы. Анан менде бир эки маселе бар эле, Алмаз Кутбаевич, сизге да. Мынау Камбар Ата 1 боюнча. Эми Камбар Ата 1дин негизги максатын баарыбыз эле билебиз, бул бизде энергетиканын дефицитин жок кылуу. Азыр мына инфраструктура боюнча иштер болуп атат. Мурдакы берген 1,5 миллиард акчаңардын уже освоить этип бүтүштү. Азыр калган акчаны качан бересиздер? Акча даяр, азыр баары өзгөртүү, баары кирди. Азыр мына биринчи окууга киргизип атабыз, беребиз. Ошону эртелетсеңиздер, потому что азыр Жарайт. Биздики эми бул Камбар Ата 1ди курмай чыкты, бул таңкыстыкты чечилбесин баарыбыз эле көрүп атабыз. Экинчи маселе, ошол жердеги мына буга чейин Нарын ГЭСтин өзүнүн карыздарын капитализация кылып бергенсиңер. Эми ошол жерде Нарынсгем деген организациябыз бар, билесиздер да аны, Нарын спецгидроэлектромонтаж деген, ошонун карызы бар. Бул карыздардын дагы себептерин иликтеш үчүн дагы көп убакыт керек. Бул кандай болгону дагы силерде анча мынча болсо да маалыматтар бар. Ушунун капитализациясы, мынау капиталдаштыруу боюнча чыгашага кирдиби ушунун биздики же кирген жокпу? Туура айтасыз, Кумжор Кошулович, биз көтөргөнбүз өткөн комитетте эле. Ошону биргеликте Минэнергетика менен эле муну, бул маселе чечилет жана биз ушуну жапканбыз, ушул карыздардычы. Ошол мына Быйыл деле ошондой чечебиз азыр. Ооба, 25 жылдын, 25 жылкы чыгымдар кирдиби дегеним ушу. Жок, 25 эмес, 24 менен эле жаап коебуз. Жабасыз, э? Рахмат чоң, мунуңарга чоң рахмат. Мен ошол жердеги кызматкерлердин атынан дагы, ошол жерде иштеген эмгекчилердин атынан да рахмат айтам.